Жыргалан санаториянын бюджети 2022 жылга салыштырмалуу 1060% өсүп, быйылкы жылдын 11 айында 81 миллион сомго жетти. Президенттин иш башкармалыгынын жетекчиси Каныбек Туманбаев көп жылдар бою унутта калган эскилиги жеткен санаторий учурда кайра жаралуунун үлгүсүн көрсөтүп жаткандыгын билдирди. Санаторийдин бюджети 2022 жылга карата 6 миллион 982 миң сомго аткарылган. Белге кетсек, эс алуу жайында 1 бөлмөлүү 28 коттедж жана 2 бөлмөлүү 9 коттедж курулган. 3 кабаттуу 4 имарат салынган. Заманбап эмеректер, жаңы техникалар менен жабдылган. Санаторийде бир учурда эле 328 эс алуучуну кабыл алуу мүмкүнчүлүгү түзүлгөн. Ошондой эле 2000 түп роза гүлү, тянь-шань карагайлары жана декоративдүү туя бактар отургузулган. Санаторийдин аймагында балдар, чоңдор үчүн 5 бассейн ачылып, таза суу менен камсыздалды. Санаторий толугу менен жарыктандырылып, чырактар орнотулду. Балдар үчүн ойноо аянтчалары, эс алуучулардын маанайын көтөрүү үчүн кооз фонтан жасалган. Жүк ташуучу, тейлөө кызматтарын жакшыртуу үчүн электр мотороллер жана велосипеддер сатып алынды. Мурда санаторийде байланыш сигналы да жок болчу. Азыркы тапта Нуртелеком, Мегаком, башка байланыш операторлорунун жыштык таратуучу станциялары орнотулуп, байланыш кызматы жакшыртылган.